Ассаламу алейкум, амансыздар урматтуу мекендештер. Көкбөрү боюнча өлкө кубогу кызыгына кирип, көптөгөн көрмандар дал ошол спорт түрүнөн кызыкка ортоктош болуп жаткан кези. Бирок кыргыз спорту аны менен эле чектелип калбастан, ушул жуманын соңунда башка кызыктуу жаңылыктар да күтүлүүдө. Анда ММА боюнча кыргыз мушкерлери Канат Келдибеков жана Кемран Аббасовдун беттештерин айтсак болот. Алдыда ошолор тууралуу кененирээк болсун, биздин каналга жазылып, лайк басууну унутпаңыздар. ACA уюмунун мушкери мекендешибиз Канат Келдибековдун Александр Матмуратов менен боло турган беттеши жакын келди. Тагыраагы эртең 6 ноябрь күнү Москва шаарында ACA 113 мелдешинин алкагында мекендешибиз октагонго көтөрүлөт. Ошого карата бүгүн мушкерлер беттеш алдынан салмак ченөө жасап, натыйжада салмактарын келтирип, толугу менен даяр болушту. Кечке маал расмий таразага түшүү орун алып, анда Канат Келдибеков жана орусиялык Fight Night уюмунун мурунку чемпиону Александр Матмуратов бетме-бет туруу иш-чарасында да кезикти. Буйруса бул беттешти эртең ACA-дин расмий сайтынан, акылуу платформасынан көрүп алсаңыздар болот. Ошон менен эле катар Азиядагы алдыңкы One Championship уюмунун чемпиону кыргызстандык Кемран Аббасов эртең 6 ноябрь күнү аталган уюмдагы чемпиондук курун алгачкы ирет коргоо үчүн One FC октагонуна чыгат. Мекендешибиздин каршылашы акшылык Джеймс Накашима болот. Буга чейин 12 беттеш өткөрүп, анын баарында жеңишке жеткен Накашима чынында Аббасов үчүн олуттуу каршылаш болору шексиз. Антсе да мекендешибизге ишенип калабыз. Беттешти эртең кечки 5-6 чамасында One Championship YouTube'дагы расмий каналынан көрө алсаңыздар болот. Эми эмне дейбиз? Эки мушкерге тең ийгилик каалайбыз. Буйруса экөө тең жеңишти майрамдап, кыргыз ММА сүйүүчүлөрүн кубантат деген оюбуз бар. Эми сиздер менен коштошолу, каналга жазылыңыздар, лайк басыңыздар.